Белгиленген гана жерден өтүү керек. Баткен облусунун аймагында жөө жүргүнчү аталышындагы рейди башталды. Жол коопсуздугун камсыз кылуу кызматкерлери түшүндүрүү иштерин жүргүзүп, эреже бузган жөө жүргүнчүлөргө айып салынууда. Административдик кодекске ылайык айыппулдун көлөмү 1000 сомду түзөт. Баткен шаарындагы Разаков көчөсүндө адамдар өзү каалаган жерден жолду кесип өтүүдө. Арасында улгайган ата-апалар, мектеп окуучулары, жаштар жада калса бала көтөргөн аялдар да бар. Буларга түшүндүрүү иштери жүргүзүлүп, айыппулдар салынды. Баткен шаарынын аймагында 17 сентябрдан 17 октябрга чейин жөө жүрүүчү аталышындагы рейдтик иштер жүрүп. Анын максаты акыркы учурларда ушул жөө жүрүүчүлөр катышкан жол кырсыктары көп катталууда. Ошонун себебинен бүгүнкү иш-чараны уюштуруу максаты ушул жөө жүрүүчүлөр жолдон туура эмес өткөндүгү боюнча айып протоколдор жазып, анан түшүндүрүү иштерин жүргүзүп атабыз. Негизи эле рейдтик иш-чарадан тышкары да мындан ары ушул жөө жүрүүчүлөр атайын пешеходдор чизилган светофорлор өтүүчү жайлардан өтүш керек да.